Ассаламу алейкум, мекендештер! Кыргыз мекендештер Россия Федерациясынын амнистияга чыгышы мүмкүн. 29-мартта Алматыда болуп өткөн парламенттер ортосундагы ассамблеяда СНГ өлкөлөрүнүн Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов Валентина Матвиенко менен, Орусиянын Федералдык Кеңешинин төрайымы менен жолукту. Ошондо Талант Мамытов бир сыйра суранып кетти: Россияда иштеген мекендештерге амнистия, кара тизимден чыгаруу боюнча амнистия бериңиз деди. Валентина Матвиенко өзүнүн иретинде Кыргызстан өлөк өлкө, Кыргызстан менен алаканы бекемдетиш үчүн ошол маселени карап берүүгө дагы сөзүн берди. Кудай буюрса, ушул жылы жакын арада ошо көп мекендештер кара тизмеден амнистия аркылуу чыгып калышы мүмкүн. Ушундай жаңылыктар менен силер менен бөлүшүп турабыз. Кыргыз диаспора кеңеши, мен Кубанычбек Осмонбеков, төрагасы. Көрүшкөнчө, мекендештер!